Кыргызстанда бул жылы пандемиянын кесепетинен кырчындай өмүрлөр кыйылды. Жалал Абад шаардык мэриясы да өлкөнү каптаган илдеттен мыкты адесин жоготту. Мындан 2 ай мурун мэриянын алдындагы долбоорлорду ишке ашыруу бөлүмүнүн башчысы Айтбаев Садыр Төрөевич 59 жашында пневмония илдетинен улам каза тапты. Маркум Жалал Абад шаарынын өнүгүшүнө салым кошуп, калаадагы аткарылган бир катар иштердин башында турган. Айтбаев Садыр Төрөевич 1961 жылы 27 декабрда Сузак районунун Барпа айыл өкмөтүндөгү Үлгү айылында туулган. 8 бир туугандын экинчиси. 1978 жылы Фрунзедеги политехникалык институттун Каракөл шаарындагы филиалында кечкисин окуу менен Нарын гидроэнерго курулуш мекемесинде уста болуп иштеген. 1980-1982 жылдары Советтик армиянын катарына чакырылып, жоокердик милдетин өтөгөн. 1983 жылы Ошто өнөр жай курулуш трестинде уста болуп иштеген. 1988-1992 жылдары Жалал Абад ремонт курулуш башкармасында инженер кызматында эмгектенген. 1992 жылы Жалал Абад шаардык мамлекеттик администрациясынын курулуш бөлүмүнүн башчысы. 1994 жылы Жалал Абад шаардык администрациясынын башчысынын орун басары. 1997 жылы Жалал Абад шаардык администрациясынын башчысынын жардамчысы болуп иштеген. 1994-2004 жылдар аралыгында Жалал Абад шаардык кеңешине 2 рет депутат болуп шайланган. 2001-2006 жылдар аралыгында Жалал Абад шаарынын 1-чи вице-мэри. 2006 жылы Жалал Абад шаардык архитектура жана шаар курулуш башкармалыгында архитектуралык пландаштыруу шарттары бөлүмүнүн жетекчиси. 2010-2015 жылдар аралыгында өкмөттүн Ош жана Жалал Абад шаарларынын калыбына келтирүү боюнча мамлекеттик дирекциясынын Жалал Абад областы боюнча инспектору. 2016 жылдан каза болгонго чейин Жалал Абад шаардык мэриясынын алдындагы долбоорлорду ишке ашыруу бөлүмүнүн башчысы. Эмгек жолун катардагы жумушудан баштаган Садыр Айтбаевдин шаар үчүн жасаган эмгеги ат көтөргүс. Ак эмгегинин натыйжасында жөнөкөй кызматкерден мэрдин орун басарлыгына чейин көтөрүлгөн. 1992 жылы ошол кездеги Жалал Абад шаарынын башчысы Касым Исманов менен биргеликте шаар үчүн бир катар долбоорлорду ишке ашырган. Бүтпөй турган мектептер, турак жайлардын курулуштарын аягына чыгарып, негизги көчөлөрдү реконструкциялоого салым кошкон. 9 көчөнү башкадан куруп, бул Московская көчөсү, азыр Төмөн Байзаков атындагы көчө, Жеңи жок көчө, Кыргыз Республикасы, азыр эми мурда 50 лет октябрь эле, кийин переименовать этилди, башка көчөнүн Юсуп Абдрахманов атындагы көчө, Проспект Манас көчөсү. Ошо Манастын 1000 жылдыгына карата бүтүп калды. Ошондо биз Манас атындагы проспект деп койдук. Жалал Абад шаарында эң узун көчөлөрдүн бири. Анан экинчиден ал көчө бүгүнкү талапка жооп бере турган Абдукайымов көчөсү, бир жактама транспорт жүрөт, тротуары менен жөө жүргүнчүлөр жүрө турган ортодо бак дарактары менен бүткөрүлгөн көчөлөр да. Ошол кезде ошондо Садыр Төрөевич ошол көчөлөрдүн курулушуна башчылык кылган. Баткак бул жерде ошол жерде Касым. Шаардагы көрктүү имараттардын бири болгон Кыргыз-Түрк лицейинин имаратынын курулушуна да Садыр Айтбаевдин салымы чоң. 3 ай аралыгында салынган мектепти өзү көзөмөлдөп, ылай кечип иштеп башында турган. Тездик менен курулуш аяктап, 100 орунду Кыргыз-Түрк лицейи ачылган. Учурда мында 300дөй бала билим алууда. Ушул Садыр Төрөевич ошол убакта Касым Атаевич менен бирге канатный дорога кылайлы деген бул прогноз бар эле. Ошол учурда айтып көтөрүп жүргөн. Бирок бул долбоор өтө баягы каражатка байланганы байланыштуу бул долбоор өтүп келип отуруп, мына бүгүнкү күнгө чейин ушул долбоор көтөрүлүп атат да. Бул жакшы долбоор, өтө жакшы долбоор. Себеби бул ошол Садыр Төрөевич баарында көтөрүлгөн. Бул 2000 жылга чейин болгон. Ошол кол алдында иштеген балдарды, кесиптештерин эч качан кыйкырып сүйлөбөйт эле. Жакшы мындай настроениясы менен жакшы сүйлөп, жакшы маселе насаат берип, бир мен мына 29 жыл бирге иштешиппиз, бирге жүрүппүз. Мен таанымда 29 мына 30 жыл болуп калды почти. Бир катуу сөзүн ыйлап неме кылбадым. Укпадым.
Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу Ош жана Жалал Абад шаарларынын калыбына келтирүү мамлекеттик дирекциясы тарабынан 2010 жылы Жалал Абад областу боюнча 424 үй жабыркаган. Алардын ичинен Жалал Абад шаарынын өзүндө эле 163 үй жабыркап, аларды калыбына келтирүүдө Айтбаев Садыр Төрөбичтин салымы чоң. 2010 жылы коогалаңдуу окуяда шаардын борбордук көчөлөрүндө күйүккө айланган үйлөрдү калыбына келтирүүдө талыкпай эмгектенген. Замандашы Талантбек Исмаиловдун айтымында облус боюнча 400дөн ашуун үйдү кайрадан тургузууда эл аралап эмгектенген. Шаардын өндүгүсүнө бунун салымы өтө зор. Мына эл арасында кадыр баркы Бұл ошол мезгилде элдер жабыркалап, өзүлөрүнүн кыйынчылык мезгилинде ар бир үйгө кирип, өзүн жакшы мамиле кылып, ошол элдерди баягы кызыктырып, эл аралык достукту дагы бекемдегенге чоң салым кошту. Андан кийин биз мына шаарда чоң даражалуу проекттерде жетекчи болуп, ошоларды башкарып жүрдү да. Акча төлөөнүн кереги жок. Бул жумуштар Швейцария мамлекет тарабынан Европа өнүктүрүү жана Реконструкциялоо банкы каржылаган долбоор болуп эсептелет. Бул долбоорду ишке ашыруу Жалал Абад шаардык мэриясы менен Суу канал башкармалары тарабынан жүргүзүлүп жатат. Өмүрүнүн соңку жылдарында шаардык мэриянын алдындагы долбоорлорду ишке ашыруу бөлүмүн негиздеп, шаар үчүн бир катар ири долбоорлорду тарткан. Атап айтсак, калаада саркынды суу түтүктөрүн алмаштыруу, эсепчи суу түтүктөрүн орнотуу сыяктуу иштерди аткарып жаткан. Маркум менен бир иш бөлмөдө чогуу иштеген кесиптештери анын кесипкөйлүгүн, шаар эли үчүн кылган дымактуу аракеттерин эскеришет. 2013 жылдын экинчи жарымынан баштап ушул Жалал Абад шаарынын суу тармактарын реабилитациялоо долбоору менен чогуу иштешип калдык. Эми негизинен бул долбоордо мурдакы долбоорго караганда айырмачылыгы биз консультанттар менен долбоордун жетекчилери менен түздөн-түз иштештик. Ошол биз Жалал Абад шаарынын кызыкчылыгы үчүн кылына турган жумуштарды толук болушуна көзөмөл жүргүзгөндө убакытка иш күнүнө карабастан иштегенге туура келди. Ошого байланыштуу болсо керек, азыркы күндө биринчи шаарыбыздын суу тармактарын реабилитациялоо долбоорунун биринчи фазасы аябай ийгиликтүү аяктады деп айтсам болот. Азыркы күндө сапаттуу трубалар жаткырылган, түтүктөр жаткырылган, сапаттуу арматуралар коюлду. Бардыгы бирден көзөмөлдөп, бардыгын бирден көзөмөлдөп өткөрүшкө туура келди. Эми жетекчи эле эмес, чогуу иштеп жүргөн үчүн, чогуу бир кабинетте отурган үчүн ага инидей болуп калдык. Дарак канчалык бийик көтөрүлгөн сайын ошончолук ийилип туруш керек. Адам баласы дагы ушундай канчалык бийикке көтөрүлсөң дагы ошончолук ийилип турсаң эң жакшы болот деп ушул мага эң мындай насаат мага жакчу эле да. Анан өзү дагы ушунча кызматтарда иштеп, өзүнүн аябай жөнөкөйлүгү менен, адамгерчиликтүүлүгү менен аябай мындай айырмаланып турат эле да. Ошо канча жетекчилер менен иштештим. Бирок чындыгында мындай Садыр Төрөбичтү мындай кандай десем, эң мындай жакшы жетекчилердин бири деп эсептеймин да. Жалал Абад шаарынын мэри Мураталы Тагаевди 2018 жылдан тарта маркум менен түзмө-түз иштешип келген. Кала башчы Айтбаевдин уюштуруучулук аракетин, эл менен иштей билгенин, кадыр баркы бийик болгонун баса белгиледи. Раматулла Садыр Төрөбичти мен жаш кезимден билчү элем. Биринчи кезекте ал кезде мен студент болсом керек эле. Ошол кездери Садыр Төрөбич биздин ушул мэрияда шаар анда жаңы эле баягы бутуна туруп дегенде эгемендүүлүк болуп, Жалал Абад шаары өзүнчө шаар статусуна ээ болуп жүргөн мезгилден биз сыймыктанчу элек. Биз ал кезде аябай бизге чоң кишидей көрүнчү эле. Телевизордон көрчү элек, же гезит барактардын беттеринен көрчү элек. Кудайга чек шүгүр, убакыт өтүп, биз Садыр Төрөбич менен чогуу кесиптеш болуп калдык. Мен ушундай улуу инсан менен кесиптеш болгонума сыймыктанам. Ал кишинин көп жакшы жактарын, эң негизгиси жөнөкөйлүк, адамгерчилик, өзүнүн эмгегин, өзүнүн ишин сүйгөн инсан катары, шаарга жөн эле баягы күн өтсө болду эмес, шаар үчүн жүрөгү менен ооруган инсан катары жакындан билип, ошол Раматулла Садыр Төрөбич менен кесиптеш болуп, ал кишинин тарбиясын алганыма сыймыктанам.
Садыр Айтбаев коомдо гана үлгү болбостон үй бүлөсүнө да мээримдүү, күйүмдүү болуп, балдарына татыктуу тарбия берүүгө аракет кылчу. Үй бүлөсү Садыр Айтбаевди капыстан келген оорудан улам жоготуп алгандарына ушул күнгө чейин ишенеше элек. Алар бүгүн маркумду көз жаш менен эскерүүгө аргасыз. Жубайы Айзада Мурзабекова менен 36 жыл бирге түтүн булатып, 2 уул 1 кызды тарбиялашкан. Садыр Айтбаев балдарына катуу сүйлөбөгөн, мүнөзү жумшак, мээримдүү адам эле. Экөөбүз жакшы жашадык. Азыр эсептесек экөөбүз 36 жыл чогуу жашаппыз. 36 жылдын ичинде эч бир жаман сөзүн айтпастан ушундай жакшы жашадык да, эл суктана турган болупчу. Садырдын өзүнүн мүнөзү токтоо, сабырдуу адам эле да. Анан өзүнүн жолдоштору, достору менен отурганда дагы баардыгы аны сыйлашат эле. Анан өзүнүн баягы классташтары, анын классташтары, менин да классташтарым да чогуу дайыма бирге тойлордо, башка нерселерде дайыма чогуу болобуз. Аны дайыма сыйлашып, кылышат, урматташат. Садырдагы досторуна өзүнүн кичпейилдигин көрсөтүп, бой көтөрбөстөн, болгондой кылып айтып, досторуна да көп жакшы сапаттарын көрсөтүп, акыл сөздөрүн айтып, ошентип ошо досторунун алдында кадыр баркы жогору эле да. Балдарына берген тарбиясы да өзүнчө сөз кылууга арзыйт. Ак эмгек, мээнет менен жашоо кечиргиле деген насааттарын уулдары эскеришет. Маркум жоопкерчиликтүү сапат ийгиликке жеткирет деп тынымсыз кайталап турчу. Өзү аябай сүрдүү болчу, кичине болсо эле биз ошого неме алып калчык да. Атам аябай боорукер, анан бирөөгө жаман мындай сүйлөгөн киши эмес болчу. Бирөөгө да мындай жаман неме кылчу эмес. Улутка бөлүп деген могул улуттан мындай деп бардык кишиге бирдей мамиле кылчу атам. Анан өтө кичипейил, эмгек жакшы көргөн киши болчу. Бир жандыкка зыяны жок киши болчу. Садыр Айтбаевдин кенже уулу Азамат атасын көз жашын тыя албай эскерди. Атасы кайтыш болгон маалда чет өлкөдө болуп, акыркы сапарга узата албагандыгына өкүнөт. Табият менен достошуп, тоо койнунда ат менен сейилдегенди жакшы көргөнүн айтып берди. Маркум мыкты жолдош, мыкты ата болгондон тышкары неберелерине камкор чоң ата болчу. Жаратылыш жакшы көрөт эле, действительно. Айры багат эле атам. Айрысын сата коёт эле. Ар суббота, воскресенье күнү барып, айрысын карайт эле. Ушундай жөнөкөй бир киши болчу. Айры ташыйт элем мен сатыга. Жылда жазда алып чыгат элем. Анан мен кетип, ушу мен портеримди абам баласына берген экен. Анан сен жок кыйналдык деп эме кылды. Чыга албай калды жанакычы. Мен айткан жерине чейин алып чыгып берет элем да. Абаң сал кичине неопытный экен. Эми үйрөнөт да деп. Көз кыйла сүйлөшкөн болчук. Балдарыңызга кандай чоң ат болду? Эң жакшы да. Не десе алып келип берет эле. Бизди кандай караса булар да ошентип бир катуу сүйлөбөйт эле. Мен урса мен урушатпачы. Сен мен уруштум белем, силерди кандай чоңойттук элек, ушундай чоңойтпа деп. Садыр Айтбаевдин эмгектери көзү тирүү кезинде эле бааланып, ар кандай сыйлыктарга татыган. 2003 жылы Жалал Абад шаарынын 130 жылдыгында Садыр Айтбаевдин калаадагы курулуш тармагына кошкон салымы үчүн эстелик даңк медалы ыйгарылган. Учурда аталган сыйлыктары, ардак грамоталары үйүндө турат. Эс албайт эле да. Сөзсүз барып келет эле, кышында деле, кар пары жааганда деле туруп карай берет эле. Канча жаап койду экен деп, эгерде кар көп жаап койсо службаларга звонить этип, жолдорду тазалагыла деп, ушинтип шаардын өнүгүшүнө көп салым кошкон да.
Өмүрүн Жалал Абад шаарынын өнүгүүсүнө арнаган Исандын ысымын калаадагы көчөлөрдүн бирине ыйгарууну шаар бийлиги көздөдү. Бул тууралуу мэр Мураталы Тагаев билдирди. Бул кызматка, мэрлик кызматка келгенден баштап мындан да тыгыз иштеше баштадык элек. Анткени шаарда экинчи фаза башталганы турат. Садыр Төрөчтөн мен сурандым эле, ал киши да мага айтты эле. Анча-мынча биринчи фазада кеткен кемчиликтер биз үчүн тажрыйба болду. Буюрса экинчи фазада биз алгылыктуу мындан дагы жакшыраак иш алып барабыз. Жана мөөнөтүн да кыскартып, ишти батыраак бүткөнгө аракет кылабыз деген биздин чоң ой тилектерибиз бар эле. Айла жок, бул иш улана бермекчи. Бирок Садыр Төрөчтүн биздин арабызда болбой калганы сөзсүз түрдө бизди жүрөгүбүздү кейитет. Мен учурдан пайдаланып дагы айткым келет. Мына азыр демилге көтөрүп жатам. Кудай буйрса, шаардык кеңештин депутаттары колдоп берет деген ишеним бар. Азыр шаардык кеңештин төрагасына да кат жолдоп атабыз. Ошол эмгеги сиңген жөнөкөй адамгерчиликтүү шаарга зор кошкон салымын эске алуу менен ошол түбөлүк биздин урпактарга дагы, кийинки муунга дагы бир баягы ушундай инсандар болгон экен деп түбөлүк атын сактап калуу максатында Садыр Төрөчтүн ысымын кайсы шаарыбызда кайсы бир көчөгө ыйгаруу боюнча азыр шаардык кеңешке кайрылып жатам. Биз тизмектеген иштер Садыр Айтбаевдин эмгегинин чети гана, анын жасаган жумуштарын, олуттуу иштердин башында турганын шаардын тургундары биле жүрүшү абзел. Маркумдун каза болгонун укканда кайгырбаган адам болгон жок. Анткени ал иштин майын чыгарып жасагандан тышкары адамгерчиликтүү үлгүсүн көрсөтүп, жөнөкөй, жумшак мүнөзү менен көпчүлүктүн сый урматына татыган. Ал экөөбүз классташпыз. Биринчи класстан 10 класска чейин чогуу окуганбыз. Раматов Садыр Төрөч менен кесиптеш болуп, ал кишинин тарбиясын алганыма сыймыктанам. Иштер маандыгы мен өтө мындайча айтканда кубандырат эле да. Үйрөткөнү эч кимден акча албагыла дейт эле. Орусчада айтып койко, живой архив деп. Эң жакшы жетекчилердин бири деп эсептеймин да. Элиза Жолтоева, Мунарбек Анарбек уулу, Жалал Абад шаары.